Assalamu алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, интеллектуалдар, айымдар жана мырзалар, кутмандуу кечиңиздер менен ЛТРде Билерман Ордо жана биринчи сезондун финалы. Бүгүн телекөрүүчүлөргө каршы өткөндө айтылгандай, Сагын Мамановдун командасы студиябызга келген, команданы Ордого чакырууну баштайбыз. Демек, бүгүнкү финалдык таймашка Иманбек Нурдинов келген, муниципалдык кызматкер Иманбек Нурдинов. Андан кийинки катышуучубуз Данияр Исаев, информатик сабагынын мугалими, команда мүчөсү. Үчүнчү Билерман Айбек Кыргызбаев, медициналык колледждин студенти, команда мүчөсү. Жумабек Кушбаев, 4-чү Билерман студент, команда мүчөсү. Алишер Маматиса уулу, тарыхчы, команда мүчөсү. Жана команданын капитаны Сагынбек Маманов, кесип боюнча тарыхчы. Оштогу Батырал Сыдыков атындагы эл аралык кыргыз өзбек университетинин интеллектуалдар клубунун директору. Мына ушул команда, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн финалга келишкен. Команда оюнга даярбы, маанайыңыздар жакшыбы? Бүгүн финалдык оюн. Эки сөз сиз менен баштайлык. Сөз сизде. Урматтуу алып баруучу, жалпы телекөрүүчүлөр, маанай өтө сонун. Ыйык Рамазан айында турабыз. Дагы бир жолу туткан орозоңуздар кабыл болсун. Биздин команда болушунча даярдандык. Кудайым колдосо, күйөрмандар үчүн, клуб үчүн өзгөчө мыкты оюн курабыз деген үмүттөбүз. Баарына ийгилик. 6-4 эсебинде буга чейинки оюн ушундай көрсөтүш менен жыйынтыкталган. Бүгүн кандай эсеп менен жыйынтыкталат? Биз бир сааттан кийин билебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, оюнду баштадык. Барыңыздар экранга жакыныраак отуруңуздар. Демек, барыңыздарга биз даректерди айта кетели. Жаңы кошулган телекөрүүчүлөр болсо, биздин даректерди жазып алыңыздар жана кат аркылуу же электрондук даректер аркылуу, соц тармактар аркылуу суроолорду жөнөтүңүздөр. Ош шаар Ленин көчөсү, Билерман Ордо деген кат аркылуу почтадан жөнөтсөңүздөр болот. 330 дареги Ленин көчөсүндө жана Инстаграмда Билерман астыңкы сызыкча Ордо биздин расмий аккаунтубуз. Билерман Ордо Facebook'та барбыз. Билерман чеки ТВ күчүчө mail чеки туруп, биздин электрондук дарек жана YouTube'да Билерман Ордо оюндарын жүктөп турабыз. Башкы өнөктөштөрүбүз. Бүгүн урматтуулар, биздин финал оюнга Ош шаарынын мэриясы жана Ош шаарынын мэри Жетигенов Бакыт 20 000 сом. Негизи жалпы байге фонду, Ош шаар мэриясынан бөлүнгөн жалпы байге фонду 100 000 сомду түзөт. Бүгүн ошол финалдык оюнга 20 000 сом байге акча каражат коюлду. Бул үчүн биз интеллектуалдык клуб Билерман Ордонун атынан жана жеке өзүмдүн атымдан, командалардын атынан Ош шаарынын мэриясына жана мэри Бакыт Жетигенов мырзага чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Чоң рахмат. Бакыт Жеңишбекович менен биз жакында Билерман Ордо клубунун капитандары жана айрым оюнчулар менен жеке кабыл алуусунда болуп, Билерман Ордонун келечеги тууралуу бир топ баарлашканбыз. Жана ошол жерде дагы Бакыт Жеңишбекович өзүнүн оюн айтып, анын ичинен ушул биздин жаштарды интеллектуалдуу өстүрүүгө аябай чоң өбөлгө болуп жаткандыгын белгилеп өткөн. Мына ошол жолугушуубуз натыйжалуу болуп, бүгүн болсо телекөрүүчүлөр үчүн дагы жакшы, команда үчүн да жакшы, айтор мындай бир бонус катары дейлик, ушул акча байгеси коюлуп жатат. Анда оюнду баштадык. Биздин өнөктөштөрүбүз адаттагыдай эле Барбол. Чоң рахмат, адаттуу дайыма жаңы продукциялар бизди кубандырып келет. Ошондой эле актив дизайн, полиграфия жана жарнак борбору. Таев костюм сиздерге ийгилик каалайт. Демек, оюнду баштадык. Эсеп 0-0. Бүгүнкү оюндун башкы демөөрчүсү Ош шаарынын мэриясы. Биринчи раунд. Бүгүн Ордого суроо деген атайын раундубуз бар. Бул буга чейин болуп келген, бирок бүгүндөн баштап ушул раундду кайрадан киргиздик. Бул раундга 1000 сом акча байге катары коюлат. Телекөрүүчү жалпы клубга каршы ойнойт. Бирок бул жерде ошол Ордого суроодо команда ойнобойт, турган билермандар гана ойнойт. Биринчи раунд.
биринчи жеби токтогон биздин конвертибиз. Команда 10 секундда убакыт берем. Ким ойнойт бүгүн Блиц раундга? Урматтуу алып баруучу, токтолсок Алишер ойнойт. Алишер Мамбетиса уулу Блиц раунд ойной турган болду. Алишер мырза. Манайыл жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Блицке даярсызбы? Даярмын. Акыркы жолу Блицте ойногонуңузду билемин. 3 суроондон тапкансыз, э? Кадамжай районунан Чолпонай Тулебаева сизге каршы ойнойт. Бүгүнкү суроосу эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Ордосу болбой эл болбойт. Ордолуу эл кем болбойт. Ордосу жок, журту жок, ортосунда ыркы жок, эл дегенге тең болбойт. Бул цитаталар кайсы чыгармада жазылган? Кетти 20 секунд. Алишер мырза. Урматтуу алып баруучу, Төлөбөн Касымбеков сынган кылыч. Төлөбөн Касымбеков сынган кылыч. Биринчи суроо жоо тура. Экинчи суроо. Азамат Бегматов Ошан турган. Мен де жакында пайгамбарыбыз Өмүрбай жөнүндө окуяларды мечитте угуп отуруп, ушул сөз мен эсимде калды дейт. Аны мен билермандарга жолдоом туура көрдүм дейт. Окуйм. Улуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейт. Кыямат күнү эки амалды аткарган адамды ошол эле эки амал шапаат кылат экен. Негизи пайгамбар шапаат аябай көп адамга берилет, бирок бул амалга байланыштуу экен. Биринчи амал Куран окуган жана окуп жүргөн адамды Куран өзү шапаат кылат экен. Экинчиси кайсыл амал ошол адамды шапаат кылат? Эмне кылган адамды? Кетти 20 секундда. Биринчиси Куран окуган, экинчиси Алишер мырза. Урматтуу алып баруучу, эгер адашпасам мен дагы ушул жерде болгон окшойм. Биринчиси Куранды окуган, экинчиси Куранды уккан. Биринчиси Куран окуган, экинчиси Куранды уккан. Уккан адамдар. Туура жооп. Бул суроого 500 сом коюлган. Биринчи суроо 500 сом алдыңыз. Куран окуган жана орозо туткан. Урматтуу Алишер мырза. Рамазан айындагы уккан сөз айтып атат сизге. Кече жакында деп айтып атат. Кече жакында. Сизге ушул ссылка болчу, ушул шилтеме болчу орозо айы. Куран окуган эме тарабида Куран окуп аткандар аркасына туруп уккандар ошондой сабак алат да. Жок, соп башка. Шапаат башка. Соп башка. Экинчи суроодон Алишерди таппай калды жана телекөрүүчүлөр бул жерде жалпысынан бир упай алышты. Эсеп ачылды. Азырынча команданын счетунда 500 сом акча бар. Суроо ээси Азамат Бегматовду биз 500 сом үчүн куттуктайбыз жана оюнду улантабыз. Экинчи раунд. Üçüncü суроо калып кетти. Üçüncü суроо Тургунбаев Мээримбек Кадамжай районунан экен. Кадамжай районунун телекөрүүчүлөр активдүү болот акыркы күндөрү. Василий Станчуктун суроосуна келгенин биз көрдүк. Беларусь Республикасы Брест облусунан. Бул суроонун байгеси 1000 сом. Экранга көңүл бурабыз. Урматтуу билермандар. 1916 жылы тартылган бул сүрөттүн жарымы көрсөтүлүп турат силерге.
тагыраагы оң жак бөлүгү көрсөтүлүп турат. Бул эки аскер тартып жаткан аркандын сол жактагы көрүнүшүн табышыңыздар керек. Тактап айтканда, сол жактагы аскер эмне кылып жатат? Булар аркан тартып жатат да. Демек, сол жактагы аскер анда эмне кылып жатат? Кетти минута. Буту менен биресе түртүп турат да. Аскер болуп аткан. Аскерлер эмне кылышы мүмкүн 16-жыл? Экөө тартат, үчүнчүсү эмне кылып атат? Ошондо жана ремен сыяктуу теуп атабы? Тагын? Ремен сыяктуу тебиши мүмкүн же болбосо Ремен сыяктуу теуп атат. Дагы кеттик. Жок, эмне теуп атат? Бир нерсе бар да ал жерде. 16-жыл. Балыкпы, кемеби? 16-жыл. Экөө тартып атат. Үчүнчүсү эмне кылып атат? Бияктагыбы? Жок. Дагы бирөө бар экен. Дагы бирөө бар. Болду, бар. Демек 16-жыл болду. Демек бул аскер болгондон кийин согуш эмес бекен ошол. Өткөн турат эле ошого жакын болгон. Бул якорду кармалган эмеспи нарактагы? Якорду кармап турган эмеспи? Мында якордон согушу бар. Анда эмне үчүн алып? Ал биринчи дүнө согушта биринчи танкылар пайдаланып баштаган. Балким танк айдаткан болушу мүмкүн, танкты жолун түзгөн болушу. Экөөсү нен тартат? Биринчи осын таба албайлы. Бул кеменин ортосунда эле турат да, чекесинде эмес экен, менин оюмчачы. Болот. Якор болгондо ортодо. Желекти көтөргөн эмеспи? Сурооду байкадыңарбы? Оң жагы деп келди. Оң жагы деп келди. Сол жагына бир аскер турат да. Бул жагында да бир аскер бар экен. Самолет түзүп атат деген. Жок, ошонун жанында биресе бар да бунун жанындачы. Наркысы мына көрсөтүп эле турган Экон эмеспи? жүзүндө жылмайы бар экен да, тамаша алып бир нерсе кылып Жок, атат. оң жака же сол жака деп көрсөтүп турган болушу мүмкүн. Октактан Сагын мырза, отуруңуздар. Эшик деле жабылган эмеспи? Капитан Отуруңуздар. Көрсөтүп турган. Күчтөнүп тартып атканын көрүп турабыз. Бирок сол жактагы аскер эмне кылып жатат анда? Сол жактагы аскер деп атат. Ушул экөө Бул экен. сүрөттүн оң жактагы жарымы көрсөтүп Албайчы атат. ошондо. Үчүнчүсү барбы жок? Сол жактагы сүрөттүн жарымында дагы бир аскер бар, бирөө. Бирок ал эмне кылып атат деген суроо. Деңиздин түбүндө эмес болду экен. Деңизден тартпай атабы. Ортодон алсаңар болот. Алайда ортодон, Бекер кетиребиз агай. Анда бекер кетиребиз. өзүн жооп берет. Айбек Кыргызбаев жооп берет. Айбек Кыргызбаев. Сол жактагы аскер эмне кылып жатышы мүмкүн? Урматтуу алып баруучу. Сүрөттүн бул жагындагы аскер суунун астынан чыгып баратат. Как водолаз сыяктуу, ал калган эки аскер аны немеден тартып атат, кеменин үстүнөн. Типа бирөөсү сууга түшүп, суудагы водолаз экөөсүн чыгарууга жардам берип атат. Ылдый караш керек эле го дейм да, эгер суудан тартып алган болсо. Макул. Жооп кабыл алынат. Суудагы кеме экенин билдиңер, Суудагы кеме экенин билдиңер. 16-жыл. Аскердик кеме экенин дагы билдиңерби? Билдиңер, Аскердик кемеде эмнелер болушу мүмкүн, Алишер мырза, Сагын мырза? Эмнелер болушу мүмкүн? Согуш үчүн артиллерия болушу мүмкүн. Пушка болуп. Артиллерия болушу мүмкүн. Зениттик установка болушу мүмкүн. Маселе ошол артиллерияда. Сүрөттүн толук форматын силерге көрсөтөм. Урматтуулар, бул Тазалаган согуштук танкердеги артиллериялык танкага чейин барган элек бирок. пушка, баягы ствол бар го, ствол, чоң артиллериялык замбиректин стволун ушинтип тазалаган жоокерлер. Ичиндеги баягы тазалап тартып бер жака чыгып келатат. 2-0 эсеп. 2-0. Жок дегенде жок. Биринчи сүрөттүн жарымында стволдун чекеси бир аз көрүнүп тургандай бар эле, бирок аны сиздер байкадыңыздарбы жокпу? 1000 сом Василий Станчукка жөнөтүлөт, Беларуска. Телегөрчү тарапка дагы бир упай кошулуп атат. 2-0. Оюн улантылат. 3-раунд. 3-раунд. Ортодогуларда туура жооп кимде вариантта мындай жакындашуу бар эле ортодогуларда? Калича Сасиева, Ерлан, Ибрагим. Азимбек Матраимов Баткен районунан сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, сиздердин назарыңыздарга кадимки түрк элинин салттуу чай ичүүчү чөйчөгүн көрсөтөбүз. Түркчө муну эмне деп коет? Бардак дейт, кафелеринде, түрк ресторанында кимде-ким Түркияга барган болсо, алар кадырлуу мындай сый тамак катар дейбизби, суусундук катар дейбиз, ушу чайын сунат.
Бардак же болсо армутта деп коет түрктөр. Бул идиш негизинен карап көрө турган болсок тюльпанга окшош. Мунун эки себеби бар. Биринчи себеби чайды ысык кармап берет. Экинчи себеби мындай тюльпанга окшош турган эмнеде, эмне үчүн мындай көрүнүштө жасалган бул? Кетти. Кол кармаш үчүн стакан ысык болот, үстүндө Бере берели менен мурда. Талпайлы кет. Кетти убакта. Зуктоз деле маалыматтар мысыз да. Кармаш үчүн го ошо кармаш үчүн маалымат калем да. Тюльпанды арманы ыңгайлуу дейсизби? Ошо Эмнеге тюльпанга окшоштуруп? ошону ичет булар. Ичүүгө ыңгайлуу эмеспи? Ичүү ыңгайлуу болушу мүмкүн. А балким суроода айтылган сыйлуу адамдарга, кадырлуу адамдарга деген балким ошол ошолорго. Биринчи себеби чайды ысык кармап атат да, ысык кармап атат. Чайды ысык кармап Жаш балдар ичип алган эмес. Мисалы үчүн татаал кыйын болгон үчүн эмеспи? Эмеси? Меймандар көбүрөөк отуруш эмес белең ошол чайды ичип. Ошол жанагы Чайды ысык кармап чайды ичип турганга. Тюльпан кандай мындай формасыбы же үстү окшошпу? Тюльпан кайра? Тюльпандын түйү мындай чыгат да, мындай. Ошондо кайсыра жакшы Кырларда. Эмне үчүн тюльпанга окшош кылып жасаткан деп атат. Неге жазда көп тюльпанды коюшат? Себеби немеде мындай көпкө сакталат да алчы. Жок, ошону айтты биринчи. Көпкө сакталат, тюльпан көпкө сакталат өзүнө. Көпкө сакталат, көпкө сактайт деп айтты. Аралаштырганга жакшы эмеспи? Кашык менен бир нерсе кошконго, же кармаганга. Ошол деле бар. Чай куюлбай турат, ошол жерден Дагы жок эмес, мындай ичкенде жайылып түшпөйбү? Бир жерге түшпөйбү ушундай формада? ошого токтогон жакшы. Бирок неме албайлыбы? Жазам албайлыбы? дагы албайлыбы? Алайлыбы? Ордун алайлыбы? Сагын мырза. Салмак жеңил болуп калбайбы? Камчылап кетүүнүн немесин. Үстүнөн кармаганда. Сагын мырза, кандай чечимге келдиңер? Урматтуу албаш, ордудан жардам алабыз. Урматтуу ордо, 20 секунд убакыт кетти. Эмне үчүн мындай кетти? Гүлдүн түбү бар. Тюльпан ашылат го астында Түп бар. Ошо түбүн чагылдырып. картошкага окшошуна ошол да. Астына сактап кийин жер үстүндө ачылып аткан сезип жана калтырдап түндө шекер үстүндө мындай картошка окшош жынасы бар да. Кийин ошо асты картошка окшош үстү мындай жайылып ачылат деген. Бул жерде Анда себеби эмне? Андай кылып жасаштын себеби деп атат да. Чай куйган кийин мындай немеси кармап калат, чачырабай турган. Убакыт аяктады. Аны уже чагылдырган. Урматтуу ордо, жардам берүүнү токтотобуз. Чай боюнча Команда Айшерге берели. Алишер мырза жооп берет, урматтуу албаш. Алишер мырза, эрежени билесиздер. Эгерде сиз ордонун пикирин айткан болсоңуз, ордонун вариантын айтып атам деп айтышыңыз керек. Же өзүңүздүн пикириңизди айтышыңыз керек. 50%. Урматтуу алпарчу, мен биринчи секундда чыккан өзүмдүн идеямды эле кала турган болуп атам. Экинчи себеби ушул кармап ичкени ылайыктуу болуш үчүн ушул формада жасалган. Кармап ичкен ылайыктуу болуш үчүн формада жасалган. Илепке жана мына эки бармакка ылайык болуш үчүн ушундай формада жасалган да. Жооп кабыл алынат. Ал негизги маселе катары каралбаш керек эле талкууда. Анткени мен биринчи себебине кармап ичкенге ысык болгонго ыңгайлуу деп деле айтып койсом болот эле да, мисалы үчүнчү. Бул жерде башка маселе бар, урматтуу билермандар. Бул түрктөрдүн тарыхына барып такалат. Терең тарыхына, Осман империясына барып такалат, урматтуулар. Осман империясынын символун билесиздерби? Мен жогоруда суроодо айтылып кетти, тюльпанга окшош деп. Түрк кинолорунан, тарых кинолорун байкап көрсөңүздөр, Осман башчылары, бул урматтуулар кадимки Осман империясынын символу мына окшош болгондук үчүн да ушундай чыгарган. Мынакей урматтуулар. Көрдүңүздөрбү? Осман империясынын символу мына ушундай, тюльпанга окшош. Ошон үчүн дагы бул чөйчөктүн көрүнүшү ошондой, урматтуулар, 3-0. Ке ойнойлу. Ойнойбуз. Осман империясынын символу мына ушундай. Осман империясынын герби да ушундай формада, урматтуулар. Биринчи сезондун финалдык туру ойнотулуп жатат. Сагын Мамановдун командасы телекөрүүчүгө каршы ойноп, азырынча 3-0 эсебинде артта баратат. 4-чү раунд. 4-чү раунд. Кат ойнойлу. Давай. Раунд. Бул тууралуу сиздерде маалымат жок окшойт. Алишер мырза, Сагын мырза, Турган билермандар дагы
түрк серияларынан байкап көрсөтсөк, Султан Абдулхамидте дагы ушул элементтерди байкасак болот. Актив дизайндан суроо. Актив дизайн бул суроого өзүнчө 1000 сом койгон, өзүнүн 1000 сому. Эгерде команда тапса, ошол 1000 сомду кошо алат. 1300 сом үстүнө коюлат, 2300 сом коюлуп атат ушул суроого азырчы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу билермандар, актив дизайндын суроосуна назар таштайбыз. Бурчта мен бир нерсени бекиттим. Бирок сиздер ушул көрүнүшкө карап туруп, бул жерде эмненин рекламасы болуп жаткандыгын таап бериңиздер. Кетти минута. Кайсы бурчта урматтуу алып барып? Оң жак бурчта турат, кара менен тосуп турат, аны. Бул жерде айтат. Чийилген, демек узун бир нерсе турат. Узун бир нерсе. Клей эмес бекен? Чымынара каршы спрейби, клейби? Дагында кайсы болсо кармап калат. Жок, үзгүгө жабышты, чыкпай калды, могул иришке жабышты, телевизорго. Ону супер клей. Супер клей болушу. Клей. Чымын жабыштыра турган болушу мүмкүн да, үйдө болушу мүмкүн. Жан. Карага, үзгү, сыналгы, анан күчүкпү? Жок, Ошондо пил жамай турган турган. мышыл. Жок, ал жанагыдай. Бул анда үнгө байланыштуу экен. Үндү жок. Үндү жок кылып коет да. Үнді жоқ болушу. Шумализация. Шумализация дагы не болушу мүмкүн? Жок, күзгүгөчү такалып калат күзгүгө. Күзгү кандай тиешеги бар? Клей да ал жер. Күзгүдө кармайын деп атып, ошо жабышып калат. Чаңдарбы? Күзгү болсо чаңдар. Жабышып калат, ошо жокшойт. Урулардын спрей эмеспи аны? Дагы. Жок, мына колуна албай калтабы дейм да. Кол клейле болуш керек. Түтөн эмеспи? Тамеки, каршы. Үн да бирок главныйчы бул жерде. Үн тарталбай Жок, бул жерчи ак. Ал пил. Жок, ал кичине катарыбы? Акчаны жинагыч катарыбы? Шаңсорбар. Көңгөй жабышып туруп, жумушка жабышып туруп кетпей калды. Үчөтөн кара. Жана клей башка. Мына күч менен кармап турат да, чаң звукту, телевизордон чыккан звукту күч менен басып турат, кармап. Элестетип эле. Аны жаба албайт, аны бул немеси узун да. Клей. Сагын мырза. Ким жооп берет, Сагын мырза? Эмненин жарнамасы? Данияр жооп берет, Данияр. Клей. Данияр Исаев. Эмненин жарнамасы чагылдырылып турат? Урматтуу алып баруучу, бул жерде жарнаманы карай турган болсок, карикатуралык сүрөт экен. Бул жерде пилди көрүп атабыз. Күзгөнү, сыналгыны күч менен кармап турган адамдардын сүрөттөрү көрүп турат. Демек биздин жооп бул үндөр боюнча боло турган болсо, чымындарга каршы спрейдин рекламасы болушу мүмкүн. Чымындарга каршы спрейдин рекламасы. Жооп кабыл алынат. Бул 4-чү раунд, Ордодон сурап коеюн деп атам. Сиздер кандай дейсиздер? Семетей. Урматтуу алып баруучу, бизде мындай жооп чыгып атат. Бул жерде ачуу чипсинин жанагы острый деп коет го. Ачуу чипсинин рекламасы окшойт. Ошону жеп алып чыдабай кетип ушундай абалга барып атышат окшойт. Бурчта бекитилген ачуу чипсиби? Ооба, чипси болушу мүмкүн. Түшүнүктүү. Калыча, Айым? Биз жана колонка окшойт деп атабыз. Колонка? Үндү чоңойтуучубу? Ооба. Түшүнүктүү. Ибрагим? Сагыз деп аттык эле негизи. Ордодо ошо вариант чыкты, клей деген вариантка биз эле токтолгонбуз да. Клей да бардыгы жармашып калды да. Клей деген вариант туурураак болду. Түшүнүктүү. Ибрагим Паша. Вариант клей, силер дагы. Мен азыр бул сүрөттүн оригиналын силерге көрсөтөм. Бул клей, урматтуу билермандар. Супер клей же момент клей дейбиз, ошонун жарнамасы. Караңыздар, телевизор жабышып калып атат. Күзгү жабышып калып атат. Оюнчук жабышып калып атат. Талкууда да клей дедиңер. Башкада да клей дедиңер. Бирок акырында келип чымынды эме кыла турган спрей деп айтасыздар. 4-0. 4-0. Сурабес актив дизайн 1300 сом акча сыйлыкка ээ болду. Жана өзүнүн акчасы дагы калды. Клей деген вариантка эмнеге токтолбодуңуз? Урматтуу алып баруучу, биринчи раундда клей деген чыкты. Алишерден, менден. Мындан кийин биринчи секундта токтолсок болмок экен. Тилекке каршы эме оюн ушундай. Тилекке каршы. Бирок азгыратат. Өткөн ишке салават. 5-чи раунд. 5-чи раунд. Тегиле. 5-чи раунд.
Командада мүмкүнчүлүктөр бар. Бонус алса болот. Ортодон жардам алуу бүттү. Эгер команда мөөнөтүнөн мурда турса, ал дагы команда үчүн бир топ жардам. Бирок көрөбүз азыр эми кандай болот. Азизбек Ашуров, Ош шаарынын тургуну, сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, тынчтанабыз, суроого көңүл бурабыз. Дүйнөдөгү эң бийик чоку бул Эверест. Бийиктиги канча Алишер? 8860 болсо керек. 8848. Мындан 70 жыл мурда, 1953 жылы дүйнөдөгү эң бийик чоку Эверестти багындырып тарыхта калган, биринчи жолу расмий түрдө багындырып тарыхта калган Жаңы Зеландиялык Эдмунд Хилларини билсек керек. Бирок чын-чынына келгенде чокуга ким биринчи жеткен болсо, ошонун аты аталат. Бирок бул жерде чокуга биринчи болуп Хиллари чыккан эмес. Расмий чокуга Хиллариден мурда ким чыгышы мүмкүн? Алишер. Урматтуу алып баруучу, анын жардамчысы ошол Эвересттин айланасында жашаган Шерпа деген уруу эл бар. Ошол элден чыккан Наргей Тенсен жардамчысы. 4-1. Ачисеге жардам берип ошол жүктөрүн алып чыгат. Билесиздер, бир жүктү алып чыгуу болжол менен Шерпа мынакей. Сол жактагы бул Хиллари Эдмунд, оң жактагы ошол Тенсинг Норгей. Жана команда 1 минутаны өзүнө үнөмдөп алды азыр. Эсеп 4-1. Оюн улантылат. 6-чы раунд экен. 6-чы раунд. 1500 сом команданын эсебине өттү. Жалпыдан 2000 сом азырынча команданын казынасында турат. Бүгүнкү ордого суроо. Команда дем алат. Сага Мамуттун командасы дем алат. Жана ордого биз суроо беребиз. 1 минут убакыт берилет. Бул суроого 1000 сом акча коюлган. Сиздерге каршы Кубан Жумамединов суроо берет. Бишкек шаарынын тургуну. Суроого көңүл бурабыз. Урматтуу клуб. Сиздерге суроо. Белгилүү манасчы Жусуп Мамай Кыргызстанга келип, кыргыздардын биринчи курултайына катышкан. Ошондо бир топ мамлекеттик жана белгилүү коомдук маданий ишмерлер менен учурашып, таанышкан. Ошолордун арасынан жазуучу Түгөлбай Сыдыкбеков менен алгач көрүшкөндө колун берип учурашкан эмес экен. Урматтуу клуб. Жандагылар бул аксакал деп айткандан кийин гана колун берип саламдашкан. Сиздерге суроо, эмне үчүн Түгөлбай Сыдыкбеков менен кол алышып учурашкан эмес? Кетти минута. Bizde oyuncu kolu Убакыт бүттү. Сагы мырза, командалардын атын атап, вариантын окуй бериңиз. Урматтуу алып баруучу, вариант окуганга чейин мен жообун айтып коеюн. Бул киши Жусуп Мама келгенде курултайда Түгөлбай Сыдыкбеков көрүп, бул аял киши деп ойлогондо, кийин айткандан кийин анан кол берсе болот деген да. Ошондой туура жооп болсо керек. Карап бериңизчи. Негизи сиздин жообуңуз ошо туура. Ошентип эсептеген ал. Бул жерде Динара Сапарованы дейт, курултайга катышып, кичүү адам менен биринчи кол сунат дептир. Андан кийинки биринчи болуп Калича Сасевичке берди командасы. Аялга окшоштуруп алган дейт, чачтуу болгон дейт. Ал эми Сементе мырзанын командасы чачы ак болуп, жакшы билинбеген дейт. Карылып карып алган.
Ибраим жок бу. Бул жерге ошол эме биздин жоопту биринчи турда жооп кабыл алсаңыз болмок экен. Жок. Калыча Сасиян командасы куттуктайбыз. 1000 сом. 1000 сом акчалуу түшкөн болду. Жана клуб бул раундду утуп кетти. Оюн улантылат. Түгөлө Сыдыкбековду билесиздер, чачы аппак болгон. Анан баягы бир шаардык аял деп ойлогон экен да. Анан ай бул аксакал киши дегенден кийин анан деп учурашкан экен да. Айпери Жаныбекова Кара Балта шаарынан сиздерге каршы суроо берет. Телекөрүүчү сиздерге сыр сандык аркылуу суроо жөнөттүр. Урматтуу билермандар, суроого көңүл бурабыз. 18 жыл мурун Варшавага келип, кире албай кайра кеткем. Анткени аэропортто багажымдан составында героин аралашкан ак порошок салынган матрешка табылган. Мен кармалып түрмөгө отургузулгам. Ошол ишти жаш судья кыскарап, фактыларды, жагдайларды биографиямды эске алып, мени актап түрмөдөн бошоткон. Быйылкы жылдын 9 март күнү ошол судья пани Малгажата Шамборска менен жолуктум. Ага ыраазычылык билдирип, белек бердим. Негизги белек кайрадан матрешка болду. Матрешканын ичинде дагы бул жолу ак зат бар эле. Сырсантта эмне бар? Бул Өмүрбек Текебаевдин постунан алынган суроо. Кетти убакыт. Урматтуу алып баруучу, менетинен мурда жооп беребиз. Ким жооп берет? Бул жерде жакында окуп калдык. Шашылып койгон жоксуздар, а? Жооп бериңиз. Биз жакында окуп калдык жакында. Бул Өмүрбек Текебаев боюнча, Текебаев Өмүрбек Чиркешевич боюнча сөз болуп атат. Биз билебиз, ошондо 2009 жылдары кармалган ошол учурда. Арадан уже 18 жыл өтүп атат, 18 жыл. 2009 жылга чейин экен. Бул ичинде албетте бул ак болгон, ошол ошентип күнөөлөшкөн. Демек Текебаев матрешканын ичинде эмне затты кошуп берген азыр судьяга? Унга окшош нерсе да, ун да бул. Өзү курут деп жана жазып атат бирөөсү. Унга окшош ак нерсе да, бул унга окшош курут. Жооп кабыл алат. Көрөбүз. Сыр сандыктын ичинде матрешкага Текебаев эмнени салып берген? Курут болчу, курут. Курут башка. Сен өзү алчерин жоон айтып койдуң да. Урматтуулар. Унга окшогон курут дедим акыры. Столдун үстүнө коюңуз, столдун үстүнө коюңуз. Столдун үстүнө коюңуз. Куруттун unu деле бар да. Ун курут бар да, ун курут бар да. Бул курут. Ооба. Текебаев кадимки курутту матрешканын ичине салып берген. Малаган курут бар да, мен ошону назарга түштүм. Мен көрдүм бунун постун окугам жакында. Жок, бирок биз курут деп айтабыз, сагыныңыздар. Ооба, эми мындай ун катары курут бар да ошондой. Жок, бир эле сөз менен айтылат. Бул курут деп айтылат да. Мен ун дебейбиз. Сөздү уксаңыз айттым бирок акырындачы. Мен буну окудум, постун көрдүм, сүрөтүн дагы. Эң аягында курут деди мен акырындачы, акырында курут дедим мен. Алдым деген дебекти айтты. Жана курут дедим акырында. Аягында айтты курут деп. Акырында мен айттым, бул ар нерсе дедим, акырында курут деп жыйынтыктагы. Курут, сиз курут айттыңыз, акыр жагында айттыңыз да сагыныңыз. Бирок биз сиз башында ун дедиңиз да. Урматтуу алып барчу, команда ар кандай да мен өзүм жоопкерчилик алдым, акырында өзүм вариантты курут деп жыйынтыктадым. Орозо күнүндө турабыз, эми өзүңүз нерсе? Жок, Сагын мырза, сиз эмне үчүн курут деп ун дедиңиз? Мен таң калып атам. Урматтуу алып барчу, жок мен айтайын ой пикирди. Кээде ошол ак нерсе болгон, бирок ичинде курут, акырында курут дедим мен. Кээде курут деп айтып атат. Акырында курут. Жок, курут деп дагы айтып атышат.
Бирок Акырында Кайталайбы, запись бар го, Айтысты кайталайбы. көрүп койсоң акырында. Сиз айттыңыз, курут дедиңиз. Аягында курут дедиңиз. Un Калыс болгулады. Аягында эң акыркы сөз курут болду. Жок, эң акыркы курут деди. Жок, эң акыркы курут деди. Бул тигинен окугам. Неге айттыңар онда? Текебаевди айтып, мен жоопкерчилик алгам, мен өзүм жооп берип атам, акырын ар кандай булар. Бирок мен курут айттым. Сен муну дедің. Жок, мен таң калып атканым эмнеге мынтип майдалап сразу эле дароо эле курут дебедиңиз деп атам. Урматтуу алып баруучу, сиз кээде айтасыз го, ошондо кайсысы деп тактап, сиз түшүнбөй калсаңыз ошентип туруп алган. Жок, мен курут десе мен эмне дебейм да. Жок, ак нерсе деп жим ачыш ичинде деп атат, ак болуп. Ак зат деп атам. Курут да. Текебаев муну атайын мындай бул эме кылып, эмне деп коет, табышмактуу кылып, ак зат деген. Силерге суроо катары берилди бул. Эмне бул депчи? Мен просто тарыхын айтып баратып, ак нерсе болгон, анын ичинде ошо нашар деп мен орда күнүнөн ичинде сөз чыкпай калат деп түшүнөм. Сөзгөн күнү мен ал курут дедим, акырында курут деди. Мен ал Рамазан айында турабыз. Эң акыркы сөзү курут болуп атпайбы? Эң акыркы. Ооба, курутту кошту. Кошпогонду албасаңыз болот эле. Кошту мен башында Курутту кошуп айтты. Мен туура аны уктум. Бирок сагындым, басым эмне болуп атат? Маселе ушул болуп атат. Басымы. Ундабы куруттабы? Курут да орада, урматтуу алып. Басым буларда ун деді, мен акырында Un бул кадимки мындай кадимки биз нан жасай турган унду un курут бар да урматтуу алып. Un курут бар да ундан көбүрөөк. Унун нанда да бар. Таштайт азыр. Un нанда дагы бар. Ундан аралашып таштайт. Семете мырза. Урматтуу алып баруучу. Мен отурмун Семете мырза. Угайын анан. Мен сагымызда жооп берем, мындай жооп берем сага. Эмне бар дедим. Сагымыз айтты. Мында un бар деди. Un деди дагы, un аралашкан курут дагы деди. Ооба, аны уктук. Андан кийин мен жоопту кабыл алдым. Азыр мен бул жердеги чыйылып атканым Сагым мырза басымды эмнеге жасады деп атат. Эмне үчүн un деп айтып атат, эгер курут экенин билген болсо деп атам. Пост окудум деп атат. Куруттун сүрөтү да турат постточу. Рамазан айында мен сүйлөйм, окудум, көрдүм. Эмне үчүн курут дебедиңиз? Мен ошого таң калып атам. Мен да ошо суроону бергим келип атты. Семете мырза, сиз магистр акырында курут деди го Семете эке, оюнчага. Аягында мен жоопкерчилик алам. Сагым мырза, Семете мырза, сиз магистр катары ооба курут деген сөз да кошулду. Бирок башында un деди. Сагым мырза, un деп айтты башындачы. Урматтуу алып баруучу, мындай да. Биз азыр булар команда курутты айтты эле. Курут жооп кабыл алынды десек, совсем шерменде болобуз, урматтуу алып баруучу, ачыгын айтайын. Оюңузду айтыңыз. Ошондуктан караңыз, биринчи жооп un болуп атат. Өзү Сагын бул суроого мөөнөтүнөн мурда жооп берип атат. Мөөнөтүнөн мурда жооп кандай болушун билесизби? Точный болуш керек. Мен ошого айттым, шашылып койбодуңарбы? Болбосо талкуулаш керек. Курутка токтойбузбу? Же анан Сагын неме кылып атат? Мисалы, Сагын айтат, ен айтабыз деп Алишер менен кеңешип атат. Анан ал айтты un дейт. Анда эмне үчүн Алишер эле un деп айтып койбоду? Анан бул биринчи жагы. Анан бирок Сагын өзүндө курутпу үргөзө деген жооптор бар экен. Анан эми караңыз, мени базарга жөнөтсө un алып кел деп, мен курут алып келбейм да. Мондой күчтүү команда деп мактап жүрөбүз, үлгүлүү команда деп жүрөбүз. Анан ушул үлгүлүү күчтүү командага азыр курутту берсек, анда эртең телекөрүүчүлөрдөн кандай оздуктар келет, мен аны билбейм. Ошондуктан бул раундду алып эле коюп, башка суроо ойнош керек азыр. Мына скандальный суроо бул жакшы болбойт. Мен ала албайм, Семете мырза. Мени бул сунушум. Эгер ала албасаңыз, анда телекөрүүчүгө кетти жооп. Сиздин оюңузду уктум. Экинчи магистрдин сөзүн уксаңыз болот да. Экинчи магистр. 56% проблема болгондо дагы, өткөндө дагы айтпайын, кээ бир командага. Сагын мырза. 60% алып тарап болгондо ham инсан адамгерчилик кылып, мен окуп атам посту, ордодо сүйлөп атам. Эмнеге куруп дебедиңиз? Ооба, бирок кээде ичинен сөз чыкпай калат. Мен башында да куруп деп вариант чыкты. Эмне куруп дебедиңиз? 4 секундга чейин биз жана кылдык. Жоопкерчилик алды, мен акырында куруп деп жыйынтам. Это нормально. Бардыгында команда идеальный эмес. Мен айтып коеюн, команда болот. Келиңиздер, мен жыйынтык чыгарайын.
Мен жыйынтык чыгарайын, ошол жыйынтыгым талкууга алынбайт. Мен чечим кабыл. Бул раунд телекөрүүчүгө, капа болбогула. Бул раунд телекөрүүчүгө. Эмнеге биринчи ун деген сөз чыгып атат. Курут деген да сөз чыкты, бирок биринчи чыккан сөз ун болуп атат. Урматтуулар, келиңиздер. Жакшылык менен бүтөт оюнчу. Бардык телекөрүүчү көрүп турат азырчы. Un менен куруттун таптакыр эки башка функциясы бар. Un нанга да кошулат, борсого да кошулат, каттамага да, мантыга да баарына кошулат. Алишер мырза, Сагын мырза, но унбу, курутпу? Бир эле суроо. Курут деп, Курутпу? уверенно, курут деп жыйынтыктады. Жок, унбу, курутпу? Телекөрүүчү Айбер Жаныбек ыйгарабыз. 1700 сом акча телекөрүүчүгө кетет. Келе, ойнайды. 5-1 эсеп. Ойнайды. Эсеп 5-1. Siz post okudum dediniz. Kurut ele dep koyuş gerek bolчу. 7-ci rauнд. 7-ci rauнд. Суроо ээси Акзат деп табышмакты жазып атат. Демек, бул курут. Александр Герасименко, Новочебоксарск, сіздерге қаршы суроо берет. Сіздердің азыр авал кооптуураак, мына 5-1. Сіздерде үнөмдөө минута бар, бонус да бар, мисалы үчүн. Бирок мүмкүнчүлүктөр бар. Бул бүтүп калды деген сөз эмес. Ошон үчүн белди бекем бууп, алдыга карай жүрүш керек. Сіздердің назарыңыздарга Испаниядагы бир айылдын көрүнүшү. Тоок оюнундагы. 2011 жылы жайында Испаниянын бир айылында кайсы бир белгилүү корпорациянын долбоорунун алкагында, программасынын алкагында ошол кыштактагы үйлөрдүн баарын сиздер көрүп тургандай көк түскө боеп чыгышкан сыртын. Долбоор аяктаган соң үйлөрдүн сыртын мурунку абалына, мисалы үчүн ак түстө болот көбүнчө, мурунку абалына боеп берелиби деп кайра сурашат корпорациянын кызматкерлери. Жок дейт айыл тургундары. Бизге ушул көк түс ушу боюнча кала берсин. Эмнегедир адаттан тышкары көрүнүш экен дейт. Бул окуя массалык маалымат каражаттарына чыгат, жарыя болот. Натыйжада айылдын экономикасына дагы бир топ киреше түшө баштайт. Себеби туристтердин агымы келе баштайт бул айылга. Кызыгып. Силерге суроо. Бул белгилүү корпорация эмне үчүн үйлөрдүн сыртын көк түскө боешкон? Эмне максатта? Сиздерге эмнени эске салып турат бул көк түс? Кетти минута. Турмат Албашева, менен мурда жооп даяр, так жоопту берет. Уверен болгончо алып атат и берет буюрса. Эскерте кетейин, эгер туура эмес болсо команда жеңилет. Ооба. Алишер. Жоопкерчилик алат. Урматтуу алып бул жерде Жин кинофильми тартылган болушу мүмкүн. Кандай кинофильми? Жин деген кинофильм. Жин кинофильми. Корпорация Microsoft. Walt Disney. Walt Disney компаниясы. Walt Disney корпорациясы. Түшүнүктүү. Демек, Жин деген кече жакында чыккан кинону айтасыздар да? Ооба. Мультфильм да бар го. Мультфильм дагы бар. Мультфильм дагы. Бул 2011 болду. Жооп кабыл алынат. Тижиндегендей болду, Ортодон дагы бир суроого акмар, мен кызыгып атам да. Кимде кандай пикир бар? Сиздер кандай дейсиздер? Туура элеби? Баруучу биз башкача вариант кылып атабыз. Көк түскө басым жасап атабыз. Көк түс бул эми көйлө белгилүү компаниялардын түсү. Бирок алардын ичинен биз ушу Facebook'туку да болушу мүмкүн. Бул корпорация Sony Pictures кинокомпаниясы. Корпорация деп аталат негизинен. Сиз Walt Disney деп атасыз, бул Sony Pictures. 2011 жыл. Жин 2011 жылдан кийин чыкты. Ал чыкканда бир 5-6 жыл болуп калды окшойт менимче. Мына бул көрүнүш сиздерге бир нерсени эстетпейби? Урматтуулар, Смурфики деген мультфильм бар. Дүйнөгө аябай белгилүү. Ошол мультфильмдин киносун тартуу үчүн булар 2011 жылы презентациясын ошол жерге актерлорду алып барып, ушул кыштакта киносун тарткан Смурфиктин.
жана үйлөрүн ошондого боешкон. Эми болор иш болду. Сиздерде үнөм бар болчу, бонус да бар болчу да. Жим болгон тагдырда дагы, жок, минутанын өзүн алып бериш керек болчу Сагын мырза. Минутанын өзүн ар жакта да 2 минутта турат. Жим болгон тагдырда дагы. Ойду бул эмне келиңиздер депчи. Ооба силер үнөмдөйлү, алдыга чыгып кетели дедиңер да. Бирок өзүнүн минутасында талкуулап көрсөңүздөр, жинди кайсы жыл чыкканы, кандай деген суроолор чыгышы мүмкүн эле. 2011 чыкпаганда жин. Бүгүнкү финал команда үчүн эмес экен. Бул дагы бир сыноо болду сиздерге. Буйрук. 6-1 эсебинде оюн жыйынтыктап алды. Урматтуулар, финал. Жана суроо ээси Александр Герасименкоға 1900 сом акчалай сыйлык жөнөтүлөт. Семете мырза, жыйынтоочу оюңуз кандай? Мындай калыс пикириңизди айтыңыз. Урматтуу алып баруучу, мен дайым эле калыс пикиримди билдирип жүрөм. Калыс сөз калпка жакпайт экен. Ошондуктан айрымдардын ачуусу келип аткандай. Бүгүнкү оюн жакшы болду. Биз жеңишти күттүк эле, бирок тилекке каршы өтө чоң айырма менен команда жеңилип калды. Эми бул трагедия эмес, мен ойлойм. Бүгүнкү оюнда Алишер мырзаны мыкты дейбиз, башка айла жок. Анткени ушул бир суроо табылса, ошону Алишер мөөнөтүнөн мурда тапты. Ал эми суроолордун арасынан мага курут жөнүндөгү суроо жакты. Курут жөнүндөгү сыр сандыктагы суроо. Ооба, сыр сандык. Көптөн бери сыр сандык чыкпайт ордого. Бул жерде мен сүрөтүндө көрсөтүп коеюн. Ошол студия менен түшкөн сүрөтүн мен атайын алып койдум. Матрешканы берген. Ошол матрешканын ичинде курут болгон да, кадимкидей курут болгон. Ошондо 18-20 жаштагы кыз экен эле. Ошол студия азыр болсо чоңоюп калып, чоң эле аял болуп калыптыр. Ушундай урматтуулар, Себет мырза, пикириңиз үчүн рахмат. Калича, сиздин да пикир угуп коелу, бул финал. Бул Сагын мырзанын командасынын күчтүү команда экенин бардыгыбыз эле билебиз. Бир эле биз эмес, жалпы көрөрмандар деле билет. Булардын ой жүгүртүүсү, талкуусу, анан бири-бирин баягы бирөө пикир айтса анысын коштоп, дайыма пикирлери бир жерден чыгып, бири-бирин дагы улап кетишкен бир өзгөчөлүктөрү бар. Командалык буларда бир биримдик өтө күч да. Анан командалык аура дагы аябай жакшы. Анан бүгүнкү оюн, бул оюнда бирде өйдө болот, бирде төмөн болот, бирде жеңил болот. Кээде билип турган нерсеңди деле айта албай тескери айтып койгон жактарыбыз болот. Биз өзүбүз деле аны башыбыздан өткөрүп келе жатпайбызбы? Ошон үчүн Сагын мырзанын бул оюнун биз жакшы оюн деп эле баалайбыз. Адаттагыдай эле бизге жакшы шоу көрсөтүп беришти, жакшы оюн көрсөтүп беришти деп ойлойм. Анан биз бирок биздин жанагы мыкты суроо боюнча оюбузда кайчы пикирибиз бар. Оюбуз башкача. Биз жанагы бардак жөнүндө түрктөрдүн ошо чай куючу ошол суроо мыкты суроо экен. Мындай алганда бир өзүнчө бир тарыхый бир мааниси бар суроо экен деп ойлойм. Рахмат пикириңизге. Капитан Сагын Маманов, сизден бүгүнкү оюн тууралуу кыскача пикириңизди угалы. Албетте, буйруса бул эми суноо, бирок эмнегедир биздин ушул команданын буга чейин дагы мен эсептеп көрдүм, аябай көп оюндар өткөрүппүз, бирок ушул тилекке каршы кайсы оюнчу болсун, кайсы 2015 болобу, 2012 болобу, 2020 негизи финалдарда биздин командабыз дээрлик мындай утулуп калатабыз да. Ага чейинки биз мындай оюндарда эң жакшы оюндар менен кыйын болобу, татаал суроолор болобу жеңил чыгып кетебиз, бирок эмнегедир ушу финалда келгенде эле командабыз бир аз бизге конкуренция болуш керек экен. Финалда бизге конкурент жок болуп калды да, биз мындай утулуп өзүбүз таштап өткөнбүз, мен ошону байкадым. Мына Зергер айында бир Тосой агабызга Сузактагы бир Элмира деген эжелерибиз бар. Күйөрмандар суранды эле эми ыйык Рамазанда сүйүнүп коелу. Бардык күйөрмандар ийгилик каалайбыз. Бүгүн жеңилүү эч нерсе эмес. Рахмат. Утуштарга ээ болгон телекөрүүчүлөрдү куттуктайбыз. Азыр болсо биз оюндун акырын сөзсүз түрдө пайыз менен жыйынтыктайбыз. Анда Алишер мырзага дагы жалпы ушул байгефондун атынан 1000 сом акчалай сыйлыкты белек катары беребиз. Барлоо шириндиктери студияга. Ширин торт сиздерге, маанайыңыздарды көтөрүңүздөр. Бул оюн жана оюн. Анда оюн жыйынтыкталды. Чоң рахмат баарыңыздарга. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Көрүшкөнчө ассалому алейкум, аман болуңуздар.